Көкөтөй ашы болот деп кыйла адамдар изденди. Кыябына иш келди, аз семирип жык болду, адамдын баары бук болду. Атекемдин өткөнү 3 жылга быйыл жык толду. Кабарды кандай кылабыз, калкты канча жыябыз, ашты мыктап бийле деп, ошоңо акылмандар сүйлө деп сурап калды бок мурун. Баймырза кепти баштады, баарысы сөзүн коштоду, оңан жыянды коконду айтып сөзүн которду. Чакырып ашка калалык, кара калмак журтуна чактап кабар салалык. Бир чакырсак билимдүү, падышалык илимдүү, Манасты гана алалык. Казак, кыргыз, калмакты кадырлайлык, арбакты ашкей кошур март келсин, ошоңо анча мынча сарт келсин. Өткөрүп атам машыны, калың кыргыз тукумун мунун калтырбайлык башыны. Баймырза сөзүн баштады, болжоп көрүп бейилин, бок мурун көзүн жаштады. Байдын уулу Баймырза какбаш, эй, ичиң кара чей чай мырза какбаш, минерге таппай тай мырза какбаш, билгениңди макул дер, наданга чалыш ога кай мырза какбаш. Өкмөт койдум башыңды какбаш, өзүңдүн билгин ашыңды какбаш, алып бергин. Мен элем айлыңда саргыл бөлгөндө, ашыңды мыктап бергин ал какбаш. Атаң кашым өлгөндө түпкүлүктүң ойлоймун, о түгөнүшүм болжоймун, дүнүйөнүн жүзүнөн типти неме койбоймун какбаш. Мусулманды, капырды мунун баарын бир жыям, буюрса кудай акыры. Мынча акыл болгонуң ким айткан сага акылды? Адам түгүл ар жака берүүдө калыкты, берүү түгүл бул жерде о дайрадан жыям балыкты. Жесең, ичсең тойбойсуң, ар качандан бир качан жезиттигиң койбойсуң. Баркыңдын өзүң биле албай бакылдыктың ойлойсуң, эки айтсам ушул сөзүңдү эртелеп өлүп о сойлойсуң. Ээрчишкениң беш киши мурунтадан ар качан бузуктугуң ойлойсуң. Салынаргаң о киш болсун, заман акыры журтуна санат болор иш болсун. Өнөр мурун башта жок, өлгөндөр жаткан ашта жок. Оң аш кудайы ачмака, ааламга дүйнө чачмака, урууга кабар салууга, акыр заман журтуна нуска болуп калууга кылым турган ишим бул. Арбын кеңеш табар деп эң акылдашкан ишим бул. Атам менин Көкөтөй арбын дүйнө жыйыптыр, жыйган менен дүнүйө ажалы туура жеткенде апыны кайда калыптыр? Көкүрөктөн көк түтүн о чыгып анан тыныптыр. Кай бир кие карасаң чырпыгында сыныптыр. Кадырактын өкүмү кай бирөөнү чынар кылыптыр. Кай бир жанда ата жок, өлмөк анык ката жок. Кай бирөөнү карасаң атасы жүрөт, бото жок. Боору терең кара жер, көмүлбөй турган жото жок. О кай бирөөнү карасаң энеси жок кыз калган, не кылбаган бу жалган. Кай бирөөнү карасаң эне жүрөт, бала жок. Эгем өкүм кылган соң эч бир кылар даба жок. О сапарда самсып жол жүрсөң, чаппай жүрүп жылы өт, бендеге келет о бир кезек, заманында кылып өт. Душмандык кылсаң кумурска санап туруп кырып өт, нөөмөт эрге бир тиер, өнөрүңдү кылып өт. Капырдаганча калган канча кек, кашында турат канча бек. Атуунун баарысы атаң кашым карысы, Абдыкадыр дагы улук чакырганда бок мурун баарың келдиң жабылып. Э мырза байыз Нуркабыл, аш берүүгө бир кайрат, мыктылар келдиң быйыл жыл түгөттү деп, бок мурун ушагыңды узун кыл. Эң аянбаймын мал күчүн, дүйнө жүзүн чакырам намыс деген иши үчүн. Асты капа болбоңор ашка келген киши үчүн. Атам жыйган дүнүйө аңдабаны карасам, арбын турат күнүгө. Бакырың калбай бай болдуң, балдарыңдын мингени ар түрдүү жорго тай болдуң. Э кыз келиниң кийгени кызыл тазыр шай болдуң. Бар атамдын дөөлөтү акыр заман журтуна айтылсын жомогу сөөмөтү. Көөнүмө түштү көп кыял, көп кыялды ким тыяр? Көп сүйлөбө, жакшылар, ар жумушка дил кирген. Эң 63 түрдүү тил билген, ар телмеч, ар акын, ар жакшыга көп жакын. Ыракы жакын иш кылсак, ыкчылдыгы бар эле. Жалпы кыргыз журтуна жакшы болчу бал эле. Жаман жакшы сөз келсе, жатык жооп кайтарган тыңчылдыгы бар эле. Усталарга кошулса, сырчылдыгы бар эле. Узактан сөздү кылып айткан ырчылыгы бар эле. Бок муруну чакырып, ошондо жаш Айдардын алганы. Кашына келди жаш Айдар, бок мурун ага кеп айтар, жаш Айдар тыңда деп айтар. Баасына жете албай, о балыктын журту сынган деп, бабылдык соода кылган деп, басып уксаң карындын миң асыятын о тынган деп, баркын тоңдуң бил деди, алтындан кылган соот экен, бадананы кий деди, мааникер атты мин деди. Үлкөн тулпар мааникер, өнөрүн акыр барып көр, кара байыр казанат, кал бүрөккө жез канат, камыш кулак, жез билек, о кое берсең тушабас, мээ кайнаган мысыкта, кырылышкан кызыкка, 40 күнү чапса суусабас, чөлбү беян жазыкка, 40 күнү чапса кыйналбас, ошондой чөлдө жүрсө да, оозунан уртаап суу албас. Сүрөтү жылкы зымпыйган, териси кошо жыйылып, капталга катып зыңкыйган, канчалык күнү чапса да, кардыкпай турган адаты, оң жагында 40 чалган, сол жагында 40 чалган, туу кара кыял канаты, бир жумадан бир жума жүгүргөндө жуп-жуда, анан кийин кызыган так өзүнүн адаты. Энеси аркар жел кайып, атасы тулпар чөл кайып, 80 күнү чуркаса, серпиндиси даңканы сегиз таш жерге бураса, күчөй турган мал эле. Аң айланасың дүйнө жүзүнө, арыктабас жан эле. Артык өнөр бар эле, 60 күндүк дайрадан аттап өтөр жан эле. 90 күндүк тоолордон, эчки жүрбөс зоолордон басып өтөр мал эле. Бар өнөрү мында бар, кастык кылса кай душман, карматпасаң кокустан, алдоого кирип оң акыры ошоң алдырбасаң окустан. Кечип чапса чок өтпөс, кездей бассаң ук өтпөс, жазайыл менен тоң жетпес, жанашаң азса ок жетпес. Мааникер буудан миниңиз, байкап сөздү билиңиз, тиги кыбыланы бет алып, огул чайбай жолго кириңиз. Эң берки чети элиңдин, эсебин уккун кебимдин, букарай шарып ара жагы, бузулган чамбыл бери жагы, орто чаткал жери деген, ойротко тизгин бербеген, жарагы болот бир бычак, ошо буудай кулуу муз бурчак, аттан түшпөй турбайт, амандык сурап ылдам кайт. Көңүлгө көп иш толду де, көкөтөй ашы болду де. Чеңгелдинин четине, каркыранын бетине, кара кыргыз конду де, аяк башың айчылык, эл ошондо толду де. Баш булгачу жаны жок, байги саяз саны жок. Ошондо кулак уккан, көз көргөн өнөрдүн баары бар дегин. Байгенин башын сураса, 9000 кызыл нар дегин, уй жылкысың аралаш, 90 000 кара бар дегин, 100 000 саяр кой дегин, көкүтөй үчүн ушундай көпчүлүк берет той дегин. Эң аягы байгенин тогуз кара, 90 кой, айтканда билер акыл ой. 60 атка байге бар, алгандарга пайда де. Акыры жалган дүйнөдө мындай өнөр кайда де? Төлгүрөң атың байла де, аскериң арбын айда де, булашыма келгинде, булашыма келбесең, бузулдум деп билгинде, задал эмес пайдага чакырып келдиң биз дегин. Ошоң эгер ашка келбесең, чабылдың да сиз дегин. Чапканга келбес телгүрөң, кабар айтып мен жүрөм, кармап улуу минемде, салкында жаткан жылкыңды сайга салып тиемде, ок өтпөс олпок күбөнү тонуп алып киемде. Босогоңду кыйратып, бозуландың ыйлатып, боордон бейин туйлатып, керегеңди кыйратып, кериден байтал туйлатып, келин кызын ыйлатып, там коргонун талкалап, кум коргонун куйкалап, тап душмандай мырзаңды. Ошондо таманга басып, жүн кылып, о, тал чыбыктай кыздарын даңкайган кара күн кылып, маараган коюн топтотуп, бакыр кылып, элиңди мал жагынан копшотуп, мөөрөгөн уюм байлатып, бөлөгөлдү дүйнөнү бөлөккө салып жайнатып, ошондо төө малыңды боздотуп, жылмайган күлүк жылкыңды жып-жылас кылып коштотуп, билген ишиң кылат, бириңди койбой кырат деп. Андан ары сен барсаң, Бадакшан балык жери бар, албан түрдүн эли бар, о, Мамыт султан каны бар, так өзүнө караган дагы канча жаны бар, аскерге чыгар адамы 600 000 саны бар. Кан көкөтө өлдү де, кайта келбес акырет караңгы жайды көрдү де. Көкөтөй ашын берүүгө бок бурун деген баласы бүгүндө барып огонду де. Каркыранын түзүнө бүтүн Ташкент калаасы аш деген бир кудайдын кудайың үчүн чакырдым, келсин деген жудайың, аргымагын байласын, аскерин армын шайласын, өзүнүн кылсын пайдасын, келсин деген ашыма. Эгер ашка келбесең, кесирдегин башыңа, көрүнбөсүн көзүмө, таарынбасын өзүмө, тополоңду салат де, тобосоң да томкоруп алма ордуна алат де. Бешкө күлдү кыздарын, бейпай кылып өздөрүн, оют деген көздөрүн, ойлонсун деген сөзүмдү, оңой кишиң экен деп ойлонбосун өзүмдү. Там коргонун талкалап айрып албас баласы, так ошону өзүңдү азыр меңден калкалап, кум коргонун куйкалап, кыргынды кызык салам де, кырмызы кийген кыздарын кызмат үчүн алам де. Чапканын журтка дүң кылып, ошондо чатыраган сулуусун салпылдаган күн кылып, булгарысын көп кылып, ийрисин түзөп жөн кылып, билгенимди кылам де. Те мунун бирин койбой кырам де. Ошоңондан өтүп сен барсаң, Мысыр менен көпү бар, миң сан кыргыз көчү бар. Мысыр журтун бийлеген, бетине даңкан тийбеген Сейиттин уулу Кемел бар, серпишкен жоосун жеңер бар. Кан көкөтөй өлдү де, каплет жайды көрдү де, Кадыр алда куданын өкүмүнө көндү де, эң ашын көрүп жүрдү де, ашына барбай калганды катасы жок өлдү де. Кара кыргыз уулунун бири турган ашы де, 90 000 кара, 100 000 кой, байгесинин башы де, дагы өнөрү бар деген баш байгеде 9000 кызыл куйрук нар деген. Ошондон аты чыккан алат де, аты келбей калган жан ал олжодон калат де. Андай өнөр кайда де, алганга болор пайда де, 60 атта байгеде тогуз кара, 90 кой, аяк аттын байгеси, алса болор пайдасы, кылымга маалым ушу де, кыргыздын кылар иши де, билсин деген ашыма. Келбеген болсоң ашыма, ошоң ырайым кылбайм жашына, кесири тиер башына. Качырын сайдан туйлатып, катын кызын ыйлатып, калгасын кыйратып, там үйүн талкан кылам де, табылганын кырам де, талын койбой кыям де, курулган үйүн окум кылып, ургачысын тул кылып, колго тийген эркегин ошо кор жойгон кара кул кылып, ургузуп журтка дүң кылып, солкулдаган мырзасын таманга басып жүн кылып, ургачысын күн кылып, о, тоздурам де топторун, аздырам де айлыны, кара кыргыз уулуна казынасын таптырып, кайраты бар жигиттин кап кайда баарын саттырып, сан кылам де элини, ошо сай кылам де жерин. Ошондон андан өтүп аларсың, күн батарга саларсың, Кубайыстын чөлү бар, ар жагын аңдасаң, дарыя шор көлү бар. Кубайыстын чөлүндө түрдүү сонун эли бар, биринин чачы 3 кулач, биринин чачы 100 кулач, узун көрсө чачтарын, уук кылып бир жолу урматтар экен баштарын, жел жеринде жок экен, жетимиште жетсе да. Желпеткен о көрбөй шамалды, чачтарына карата берет экен амалды. Баары жүрөт жылаң баш, басып жүрөт жылаңач. Өкүмүнөң өзүң айт, кулугуна көзүн айт. Ошондон андан өтсөң, дайра бар, алуан түрдүү жайлар бар, тайып урук пери бар, перинин жүргөн жери бар, тайып түнгөн өкпеги бар, о баштан элдин кеби бар. Жаны турса башына, чакырдык деп кабар айт, Көкөтөйдүн ашына мааныкер менен жетерсиң, барган менен бекерсиң. Жер урунту желпиниш, аягы кирип кетерсиң. Канаты бардан жин жүрөт, кайраты бардан пил жүрөт, андан бөлөк ким жүрөт? Сол тарапка барарсың, оң колду көздөй саларсың. Дарыянын жээги бар, тышында даңгыт эли бар, даңгыттын чоюн алпы бар, жайнаган сонун калкы бар, дарыянын балыгын мал кылып күткөн наркы бар, жанынан жалгыз менмин деп кыйынсынган каркы бар. Азыркысын чоюндун жан көрүнбөйт көзүнө, такып айткын өзүнө, көп жыйылар кашы де, Көкөтөй кандын ашы де, уругу кыргыз баласы, шаар Ташкент каласы, аш берген жери каркырабыдан жетти баркына. Те жетпеген болсо баркына, кайгы түшөт калкына. Жоголгону табылып, болосуң чабылып, чабылганың дүм болот, сурайылдай суналган, суучубуктай буралган, сулууларың күн болот, көрөр ишиң бул болот. Дөкүрсүнгөн төрөңүз төрт каралык кул болот. Ошондон катыны жесир тул болот. Те мунун көрөр күнү ушул болот. Аны менен өтөрсүң, аялдабай кетерсиң, а бараңга барып жетерсиң. Балтамакка барып айт, эт жүрөгүн жарып айт. Кан Көкөтөй өлгөндө, кайтпай жолду көргөндө, замзам менен жуудуруп, сарбан менен буудуруп, санат кылып көмгөндө. Ашым берет о келгинде, агер ашка келбесең, ажалым деп билгинде, кайратың кырып салат де, кызыңдан тартуу алат де, кыяматтын журтуна кыйла сонун сөз болуп, кылымга сөзүң угалат де, жалдуулап алып жылкыңды, жайыттан алып уюңду, сапырып ер сан кылып, сандыкка тиккен о тыккан буюмду, айрыласың мүлкүңдөн, коюм менен күлкүңдөн, кызың катын болот де, катының отун болот де, көзүңдү минтип оёт деп, ошо көрүнгөндүң соёт де, ошо Сулаймандын тушунда, журт бузулуп ушунда, жабыркамалын салыптыр, Кытайдан качып кыйла журт, жапан болуп калыптыр, о жайы жакшы болуптур, жапан атка конуптур, көтөрүш деген нери бар, саймун арал жери бар, башчысына барып айт, албан түрлүү зарын айт, өнөрүң артык өзү де, бок мурундун сөзү де, өлүмдүн жок катасы, өткөн экен дүйнөдөн, о Көкөтөй кандын атасы. Ошондо каз куласын байласын, калдайтып аскер айдасын, чакырдым ашка келгинде, бул ашыма келбесе, ошо чын өлөрүн билгинде. Тетиги дүмүрүн казып бактарын, кыйратып алтын тактарын, жемишин казып жер кылып, жүргөнүн жараң жер кылып, мал базарын сел кылып, акыры тирүү жүрбөскө, аманат жанын тел кылып, айдарына мал койбой, амбарына адан койбой, аман тирүү жан койбой, эң алимине заң койбой. Ошондо шамалган учар чаң койбой, төрүн төрткүл кылам де, о төгүнү жок кырам де, сырын жылас кылам де, шыпкай барын кырам де, кабар берип өтөрсүң, кара калмак дөсү, азыркы күндөн ушулар, эсен 100 миңдин ээси, жолой менен ушаң бар. Ошону көздөй узап барып, чакырдым ашка келгинде, эр ашка келбесең, чабылдың анык билгинде, жайытын амал калбай, чабар атта жал калбай, жагарына тал калбай, жамнарга тоң калбай, жай бастырар жол калбай, о бүтүн кирер үй калбай, бүлкөтөр көгүү калбай, арманда калып жүрбөсүн, талкалаймын баарысын, таманын койбой жүлгөсүн. Ошондо такалуудан о тай койбой, тамсаларга жай койбой, катын алар бой койбой, о кыргынды кызык саламын, кызынан тартуу аламын, кейиштүү катуу саламын, келининен тартууга. О катын алар эринен, качып барган жеринен, кара калмак элинен, кара менен канынан, кара кары жаштын баарысы, о үмүт түшсүн жанынан, босоголуу боз үйүн боорго жаңсап жыгамын, боз чалды бар кыламын, ошо керегелүү кең үйүн керге жаңсай жыгамын, кейиштүү минтип чыгамын, кең чалды бар кыламын, аш бууданды байласын, чабарга бала шайласын, акырың ашка келбесе, мунун кетиремин айласын. Ошоң андан арың о өтүрсүң, анжылыкка жетерсиң, кырмызтун уулу Мурадыл, кызыл чоктуу Нескара. Кыйын сынган аларга катуу сөздү барып айт, кабар берип андан кайт. О кара тармын күлүгүн, калкына түшөр түлүгүм, нуратып кара коргонун, акыры барсам уйпармын, алтындуу сарай ордосун, ашымаң акыр келбесе, биле берсин бир катар, аман эсен болбосун. О жоголгону табылар, жойкунду түшүп чабылар, ойлогону табылар, ойрон болуп чабылар, кыргын кылып өздөрүн, кашайтып кара көздөрүн, кызматка алып кыздарын, катасы чок чың билсин, кара бою сыздарын. Ошо кара түгүл о канына акыр заман салармын. Оң амандык бербей жанына, кылыч тиер мойнуна, кызалган кирер койнуна, көрмөк үчүн чакырам Көкөтөйдүн оюнуна. Чакырдым, о келсин ашыма, чакырыкка келбесе, аскер барар кашына, азап болор башына, аттарын ашка байласын, эң ат чабар бала шайласын, аскери кумдай жайнасын. Эгер ашка келбесе, ошоң адам гана таппаса айласын. Ушуң андан өтүп барып айт, Чың калаанын боюнда, Каңгар тоонун оюнда, Алаөкөдөй карыгай, чакырып атам тоюна, каспандын кара тоосунда, капкалуу бежин оозунда, чоң табылгы жайлаган, чоң кара атын байлаган, Коңурбайга барып айт, кош Алөөкө карыгайт, ат минбеген жөө болсун, оң алп болмоктон дөө болсун, бул ашыма келгинде, бул ашыма келбеген, бузук көрдүк о билгинде, бакчалары жыйылып, багынын баары кыйылып, бай баласы бок мурун, барбай калбас тыйылып, жазы күнү о күз кылып, жалын бузуп о түз кылып, ошондо коргонун өрттөп жок кылып, зыяратын бок кылып, сынарын койбой жок кылып, тайын тыйпыл кырармын, чын астын үстөй кылармын, алгараң атын байласын, чабарга бала шайласын, ошоң азаматын жайласын, ар ашка келбесе, бунун кетирермин айласын, кара кыргыз калкына келтирермин пайдасын. Бийиктин бүтүн о там койбой, минер атка жал койбой, каспандыктын калкына бир жарымдан мал койбой, ой бойлотуп карысын, мунун ойрон кылам барысын. Ошондо ол сөздүң айтып салгын деп, өтүп андан баргын деп, кара жалдуу борончу, каңгайдын бар ороңгу, о ката деби булашка келсин деген олорду, кылгырөң менен кулабе, кыябы менен байласын, кызылдын тоосун жайласын, чабууга бала шайласын, келбеген болсоң ашыма, кесири тиер башына, о дүкөндөн өрттөн пулдарын, түк койбой кырып кулдарын, жайыттан талап малдарын, чактасын менин алдарым, кейишке салып коермун, кемпири менен чалдарын, кез келгенин соёрмун, канын ичип тоёрмун, карадан көзүн оёрмун, там коргонун о талкалап, кум коргонун куйкалап, табылгысын нуратып, табылгысын о сондо табылганын суратып, таш коргонун кулатып, жаш карысын чуулатып, Көкөтөйдүн көк туусун көрүп алар үстүнөн, көркүн алып о жүзүнөн, көрдөй болуп о жүрбөсүн, булуттан буудан байласын, чабууга бала шайласын, келбеген болсо тоюма, кекенчим калар оюма, көрүнбөсүн көзүмө. Көрүнүп калса көзүмө, ошо таарынбасын өзүмө. Ошоңондан өтүп аларсың, күн чыгыш күбө жери бар, гүлдүү эли бар, адамды аралаш, суянын журту пери бар. Жанында мажун бар, алардан кабар салайын, аттарын айтып калайын. Кеңкес деген дөсү бар, Кишидаш деген жөөсү бар. Кишидаш жайын сурасаң, сайса найза теше албайт, чапкан кылыч кесе албайт, жарак адам кишенсе, адам уулуңу бет албайт. Ошо жан жагында дагы бар, жамандардын баары бар, жарты дене адам бар, сонун түрдүү калкы бар, адам дөп периден аралаш чыккан каркы бар. Жоор куйрук жоон алып, кайчы кулак каман алып, кулан куйрук кутаан алып, киндиги темир китен алып, кишиден эмес жөө тумшук, тетиги кишиден эмес жез тумшук, Чыңыроо деген бир калк. Чакырды кашка келгинде, келбегениң өлдүң де, ошондо кемчиликти көрдүң де. Ошондон алданылды өтөрсүң, эрге жел италы, эл четине жетерсиң. Көргө сонун ушу де, Көкөтөйдүн ашы де, ашка барбай ким калса, аман калбайт башы де. Эң акдөө, көкдөө, кызылдөө, ат көрбөгөн баары жөө. Шордунун обурчуң арал бар, шолордон өтүп ага бар, тогуз уру бараң бар, качалаң атын байласын, эч атайын ышканы бар, өзүнүн кылсын пайдасын, чабарга бала шайласын, эр ашка келбесе, кетиремин айласын, суудай агарганы де, аман калбас жаның де, кетер сенин саның де. Келбеген болсо бул ашка, ошо түк калбас тирүү жаның дең. Ошондон андан өтүп аларсың, Дөбөттүн беги Кандөмүл, ашыма келсин бу дагы, ашка келбес о ким койсо, аманат жанын жанга чоң жабыр, тоо кара атын байласын, чабууга көңүл жайласын. Эр ашка келдиң де, келбей калсаң өлдүң де, бирөөнүн каның атала, бирөөнүн каны үндүү чак, ашыма келсин ушул чак, келбеген болсо ашыма, кезикпесин кашыма, кесирим кара башына. Эркеги бөдө кул болор, катыны каран тул болор. Андан кайра тартарсың, акын канга айтарсың, кошой абаңгары бар, андан бери жагында мусулмандын баары бар, элемандын төштүк бар, эштектен бар жамгырчы, кара жаак үрбү бар, кан жүгөрүү чегиш бар, уругу кыргыз уулунан. Ошол Манас деңиз бар, бөрүнүп калсаң өзүнө, ошо жолугуп калсаң өзүнө, өлөмүн деп жатпасаң, өлүмгө туура батпасаң, эң акыретке кетүүнү абдан самап жатпасаң, ажалга туура батпасаң, келсин дедиң оң ашка де, кербестин кылар жумушун, сенин ишиң башка де. Өзүңүң айткан бул сөздү өзгөсүн айтып салбагын, ошоң өлүп бөдө калбагын. Ошондон Ала Тоонун бетинде, Анжияндын ар жагы, Омургаптын туура четинде, жазыры Жеткат белинде, арка атасы Жедигер, берки атасы Жадегер. Уюктун уулу Багышкайт, о сургуйк атын байласын, аш деген болот барам деп, журтунун көнүн жайласын, келсин деген ашыма, белге келбеген болсо ашыма, айбалта тиер башына, талонго кетер барысы, зарданып калар карысы, өкүмүнө көнсүн де, өнөрүмдү көрсүн де, көрбөймүн десе өнөрдү, о Чыңгызын жерге көмөрдү, талап алып таптаза, барган аскер жөнөрдү.